Ассалому алейкум, кадырман көрүүчүлөр, Мистер Кежи каналынын катталуучулары. 12 ноябрь 2022 жыл, Жалал Абад областы, Сузак районуна караштуу Ынтымак айылына келдик. Бул жерде сиздерге көрсөтүүчү алдыңыздардағы жакшы өспүрүм тай бар экен. Мына ушул тайдан сиздерге маалымат берип көрсөтөбүз. Андыктан биз менен чогуу болуп, каналда жаңы болгондор каналга катталып, лайк басып, сунуштарды комментарийге жазсаңыздар болот. Эми бул тайдан маалымат бериңизчи. Бул биз ошо Бишкектен инилер менен алдырдым эле, конзаводдон келген да. Апасы орловский, атасы английский, чисто полторашка тай. 1,5 жашар тай. 1,5 жаштай. Бою канча чыгып калат экен? Боюн өлчөдүм, бою калта тайлардын жакшысына кирет. 1,50 чамалайт го дейм, э? 1,50ге чамалайт, ооба. Ден соолуктары, ичип жегендери кандай болуп жатат? Ден соолуктары, ичип жегени жакшы. Буну мен элчиге алып келдим, анан акча керек болуп калып, сатып берейин деп. Өзүңүзгө энчик алдыңыз да? Энчик мага келгенге көп Акылайын. болду. Жакшы экен, жаныбардын мүчөлөрү жакшы экен. Сиздерге жакындан бир көрсөтөлү, кыскача маалыматын берип өттүк. 1,5 жашар калта тай экен мына. Атасы английский, энеси орловский деп айтылып жатат. Көкүрөктөрү, омуроолору жаныбары жакшы экен. Кабагын дагы көрсөңөр болот. Кабактары жакшы көрүнүп турат. Өзү дагы мындай узун экен, э? Моюндары курсактуу экен жаныбар. Бул дагы бойго кеткен болсо өтө бийик аттардан болуп чыгат деген ойдобуз. Туяктары баары эле таза көрүнүп турат. Аркаңкы санеттери дагы өтө жакшы экен. Тегиз да. Үстүнөн дагы бир көрүп коелучу. Курчтай экен. Жакшы, бир эки жетелеп койчу дагы, бастырып. Жооштугу жоош элеби? Жооштугу балам карайт. Ушул жаш жигит өзү карайт экен мына. Айтыңызчы, эми бунун баасын канча деп турасыз? Баасын ушу мен келген эле мына 2 ай ашып кетти. 2 айдан кам эмес да. Мага деле жакшы боло келген. Баасын 130 дедим. 130 миң деп атасыз, э? 130 миң. Жакшы, кардар келсе сүйлөшүүлөр болобу? Андан да ичине түшүп берем. Анан ичине акча керек болуп калды эле. Уктуңуздар, урматтуу көрүүчүлөр, айтылыш баасы 130 миң сомго коюлуп жатат экен. Жакшы, кардар келсе сүйлөшүүлөр болот деп жатат. Андыктан сиздерге жаккан болсо, ушул тайды көрсөңүздөр болот. Сиздерде ушундай сатылуучу жылкылар болсо, кыймылсыз мүлк, автоунаалар болсо, биздин экрандагы номерлерге чалсаңыздар болот. Сиздер үчүн ар дайым кызматта Мистер Кейдж каналы. Биз менен ар дайым чогуу болуп туруңуздар. Кийинки чыгарылыштарда жолугушканча сиздер менен амандашабыз. Аман туруңуздар.